Анда биз болсо программанын башында бир ыр менен ачып албайлыбы, анаке? Албетте, башында бир жакшы, жагымдуу чыгарма болсун. Жандуу үн. Ооба, сиздерде. Кел, кандай? Дуэттен баштайлыбы же кандай? Кайсысын ырдайлы же? Сен ырдачы, кыздын. Макул. Келиңиз, кайсыл чыгарманы? Ырдап берет азыр. Комузумду ала келгем. Жалпы кыргыз элибизге, Марал радиосунун угармандарына арнап кайсыл ырдап берсем? Күйлөр даяр болуп атыр, даяр го десе. Келген жоксуңдар да. Кайсы келген жоксуң? Келген жоксуң, ушул келген. Ким келген жок? Негизи буга чейин эфирде такыр мындай болгон эмес. Че-то силерден сүрдөп атат окшойм деп коебуз. Тамаша. Мен албетте. Тотомидин байкенин шапкесинен сүрдөп, сиз бизден сүрдөбү? Тамаша, албетте. Келиңиз. Келиңиздер. Эми өзүмдүн, мындайча айтканда, дежурный ыр болуп калды, чынын айтайын. Бул ыр элибиздин жүрөгүнө түнөк тапкан булбулумдан эле баштайт окшойм. Жакшы болот, келиңиз. Ар кечтең, ар таңда боздоп сайрап, мазгырып сезимди козгоп сайрап, бир булбул булугуп келет күндө, биз жүрчүң алма бактей болжоп сайрап. Албактан адашып көгүм калган, аршактан алмадай сүйүм калган, ал сүйүм булбулга айланганбы, ашыгын издегени үрүл таңда. Жаш булбул токтобогон, жашоодо жан жок боздобогон, жашыймын көп эстеп ал күндөрдү, жаштыгым жаштыкаң окшобогон. Сайрашың өткөндүң эске салып, санар каймал күнүм четте калып, булуккан булбулдай сени жоктой, буйруксуз сүйүмдүң эстеп алып. Баракелде. Керемет чыгарма болду. Биздин группа ушул Талай Бектурановдун атынан түзүлгөн группа. Ошондуктан келиңиздер, ушул Талай агамдын чыгармаларынан «Ай, сулуубуз, сулуубуз» деген чыгарманы ырдап берейин, э. Келиңиз. Баракелде. Жүзүңдөн, ай, сулуу кыз, боздотпочу садага. Боздосом да жеткирбей, бой саласың башкага, бой саласың башкага. Ай, сулуу кыз, сулуу кыз, күтөм сени садага. Келесиңби, сулуу кыз, кетесиңби башкага? Келесиңби же мага? Кыялың бир башкача, кыйнайсың сен садага. Кыйналсам да жеткирбей, кызыгасың башкага, кызыгасың башкага. Ай, сулуу кыз, сулуу кыз, күтөм сени садага. Келесиңби, сулуу кыз, кетесиңби башкага? Ай, сулуу кыз, сулуу кыз, күтөм сени садага. Келесиңби, сулуу кыз, кетесиңби башкага? Келесиңби же мага? Жүзүңдөн, ай, сулуу кыз, боздотпочу садага. Боздосом да жеткирбей, бой саласың башкага, бой саласың башкага. Ай, сулуу кыз, сулуу кыз, күтөм сени садага. Келесиңби, сулуу кыз, кетесиңби башкага? Келесиңби же мага? Кетесиңби башкага? Келесиңби же мага? Баракелде, чалар сизге. Дүркүрөгөн, э. Биздин кийинки рубрикабыз «Блиц суроолор» деп аталат. Бизден бат баттан суроолор, анан кезек кезеги менен жооптор болсун, э. Ооба, толук эле жооп бересиздер. Ооба, жок эмес, толук эле, бирок бир мүнөттүн ичинде жетишебиз кезек кезек менен. Сурма, сизден баштайлы анда, э. Анан кийин сиз жооп бере бериңиз, э, бири бирден. Ийгилик каалайбыз. Кеттик анда. Сурма, күнүгө эрте турабызбы? Күнүгө эмес. Тотомидин байке, көп колдонгон сөзүңүз? Көп колдогон сөзүм: уят. Сизге көп берилген суроо? Тайкең экөөңүздөр жубайсыздарбы, келинчегизби деген сыяктуу суроо. Сүйүп жеген тамагыңыз? Күлчатай. Жасанганга канча убакыт коротосуз? Коротпойм деле мен. Менби? Ар кандай эми, убакытка жараша. Тотомидин байке, эмнеге кызыгасыз? Менби? Мен жайлоого кызыгам көбүнчө. Төрт жерде үч? 12. Эмне жөнүндө айтып бергенден тажабайсыз? Эмне жөнүндө айтып бергенге тажабайм? Жомок айтып берүүдөн кызыма. Кандай адамдар жакпайт, Сурма? Кандай адамдар жакпайт? Ичи тар. Ичи тар, көрө албастар. Эң алгачкы унааңыздын үлгүсү кандай болгон, Тотомидин байке? Мерс Эшка болгон. О, ырчы болбой эле койсомбу деген ойлор келди беле, Сурма? Мурун келчү. Азаматсыздар. Бир мүнөттүн ичинде жетиштик. Бул убакта биздин оюнубуз бар, «Көркөм окуу» деп аталат. Биз сиздерге кыргызча эле, кыргыз эстрадасында ырдалып жүргөн ырларды обонсуз кылып көркөм окуп беребиз. Кайсыл ыр экенин табасыздар. Ар кайсы ырчынын да ошондой, э? Ооба. Ооба, үч. Үч ыр болот, үч ырды табасыздар. Даярсыздар, э? Ийгилик каалайлы дагы, баштайлы. Алоолонгон ак сүйүмдү арнадым, алыс кагып, аны кабыл албадың. Башка нерсе айта албайм, түшүнгүн, бактылуу бол, менин сага кааларым. Бул кайсылар? Бактылуу бол, менин сага кааларым. Коюңузчу, андай болгон жок. Билбедик, чынында укпаппыз. Дагы бир жолу угуп көрөйүн. Сиз табышыңыз керек болчу негизи, Тотомидин байке. Алоолонгон ак сүйүүмдү арнадым, алыс кагып аны кабыл албадың. Башка нерсе айта албайм, түшүнгүн, бактылуу бол, менин сага кааларым. Бул топ аткарат. Багыт бир аз берели. Топ, э? Ооба. Канчанчы жылдары эле койсуң? Азыркыга чейин бар, бирок бир аз алыстаган сыяктуу болуп атат, Анаке. Биз тобу анда. Жок. Мен билген жокмун чын эле. Жок, Мидин байке, сизге 5 жыл иштептирсиз ал инсан менен. Мүзүр байкелердин эмес. Мына. Кеңеш тобу, Кеңеш тобу. Кайсылары? Кеңеш байке, Мүзүр байкеники го. Бактылуу бол. Менин сага кааларым. Сага кааларым өтө популярный болбосо керек. Жок, жакшы эле болгон. Нике кайыбы эмеспи? Жок. Ал эмес, э? Арман. Жок. Жок. Коюп бере берели анда. Ооба. Кое берейин анда, э. Аярым. Аядым. Сөзү Ташкент кызы Гүлгө таандык, обону өзүнө таандык, Мүзүр байкеге. Кийинки ыр. Азыр. Ошол күндөр өттү билинбей, эрте соолгон жаздын гүлүндөй. Бакыт тилеп сага аргасыз жашап келем, бирок түңүлбөй. Мындай эме кылганда билинбейт. Көркөм окуганда чын эле такыр таба албай калыш. Ырысбайдын ыры эмеспи? Жок. Ошол күндөр өттү билинбей, эрте соолгон жаздын гүлүндөй. Бакыт тилеп сага аргасыз жашап келем, бирок түңүлбөй. Атанын уулу деп учурда айтылып келет. Ооба, атанын уулу. Алтымышка же эме. Дагы. Чубак Сатаев, ой, Кубаныч Сатаев. Кубаныч Сатаев. Кубаныч Кайсылары болду экен? Сөзү оңдо ошол Кубаныч Сатаев агабыздын өзүнө Эсиңде деген эмеспи? Заматсыз. Эстедим. Жана соңку ырыбыз. Ооба. Түшүмдөсүң, жүзүмдөсүң, багымдасың сен жайнаган. Өзүмдөсүң, көзүмдөсүң, канымдасың сен жанбаган. Талайбек Турганов. Кайсылары? Эмне мынча сүйөм сени. Азаматсыз. Эмне мынча сүйөм сени. Азыркы учурда Тима Мукашев аттуу ырдап жүрөт. Кол чабуулар. Жактыбы? Жакты. Сонун экен. Бирөөнү таппай калдык. Көркөм окуганда аябай сонун. Бишкек Каракол деп Ошкошкодун экинчиси ягы, экинчиси десек жаңылышпайбыз. Анаке. Көл жака такси өтөт деп чечтик. Анакем жакшыраак калат элек да айта көрөлү, силерге келип хит болбой калды деп анан. Түшүндүңүз да, жана мен жөн айткан жокмун. Кудай буюрса, сценарийлер да жазылды. Сценарийде жазылып, ушул май айында ушу клип тарткан турабыз. Бишкек Каракол. Салам айтам аба, саламатсызбы? Ысык көл тарапка баратасызбы? Кошу ала кетип карындашым деп, кечипейин үнөз жаратасызбы? Бараткан жолумдан күттүңүз беле, башка эмес мага түштүңүз неге? Көрбөптүрмүн сиздей сулуу перини, күн нурунан жерге түштүңүз беле? Багытым узак, унаабыз учак, алдыбыз тушак, жайыбыз кучак. Балыкчы менин Каракол, бактылма көлүмдө бол, бал сүйүү бизге арнаган. Бишкек Каракол, Бишкек Каракол, Бишкек Каракол. Балыкчы торайгыр артта калтырып, чолпон атам өздери түпкө талпынып, айдап келатсаңыз Каракол жака, олтурамын неге сизге тартылып? Мен жөнөкөй жигит, бекер жатпаган, Караколдон Бишкекке тым Кыйын болот эу. Яде. Ошон үчүн көлгө такси айдагам. Багытым узак, Унаабыз учат. Алдыңыз тушат, Жайыңыз кучак. Балыкчы менин кара кол, бактыма көлүм күбө бол, бал сүйүү бизге арнаган. Бишкек Каракол, Бишкек Каракол, Бишкек Каракол. Баракелде. Менин кара кол, бактыма көлүм күбө бол, бал сүйүү бизге арнаган. Бишкек Каракол, Бишкек Каракол, Бишкек Каракол. Эй, Бишкек Каракол. Баракелде. Абдан сонун шаңдуу чыгарма экен, чындыгында, ооба. Анда бул учурда ойнотолу, анаке. Кийинки оюнубуз бар, абдан кызыктуу оюн. Мен шартын түшүндүрүп берейин. Сиздер угуп жүргөн эле кыргызча эстрада, кыргыз эстрадасында ырдап жүргөн ырларды биз тескеринен түрдүрүп койгонбуз артка. Бул кайсылар экенин жана ким ырдап жатканын үнүнөн таанысаңыздар болот. Табасыздар, э? Даярсыздарбы? Кандай дедиңер кайра? Ырларды Наоборот. тескерисинен реверс түрүндө кылып койгонбуз. Ийгилик каалайбыз, кеттик анда. Кара жолдоңуз. Кимден аткарасыздар? Асель Кашимова, ой. Азамат Касмакунованын. Касмакунова. Кийинки ыр. Өмүр улак. Бек Бобиевдин чыгармасы го дейм. Кайсыл? Бек Бобиевдин чыгармасы негизи, бирок. Унаага текшерүү. Иә. Унааларга текшерүү. Айдаган. Айда такси, айда. Айда такси, айда. Тоолор Коюңузчу, жаштар. ай. Айда. Тоолор жактарга. Оруду сердцам. Кийинки ыр. Биз тобу. Бактияр Токторов. Лелек, лелек, лелек. Ыйлай, ыйлай калдым. Ыйлай, ыйлай. Азаматсыздар. Кийинки ыр. Чыңгыз Мырзаевпа? Коенектер көрсөтө керек. Коенек. Коенек, коенек. Баракелде. Азаматсыздар. Кийинки ыр. Өзөр же Өзөр Өскөнбаеванын ыры. Кайсыл? Онун азыр Өзөр эженин ыры болду. Чиркин өмүр го дейм. Деп Деп ойлойсуз. ойлойсуз. Ону кандай эле? Ону. Чиркин өмүр деген. Чиркин өмүр. Баракелде. Ал мен устаттым. Өзөр Өскөнбаева. Азаматсыз. Кийинки чыгарма. Гүлнара Кахарова. Сүйөм деп айтпас. Тотамидин байке кандай болот ушунда сизде жок? Көздөрүң башкача экен, ушундай эле го. Азаматсыздар. Кийинки ыр. Тапшырып көп. Укпай калдым. Своя. Дагы бир коюп берейинби? Лая дейт, ошонун ар жагынан окуп көрсөңүздөр да. Лая. Лыя дейт. Лая. Лыя. Лая. Лая, э? Тамгалап калдык. Лай а. Айлабы? Жок. Я. Лай а. Эбет лая деп атат. Аял деби? Аял кенжебек, кенжелиши. Аял. Аял жайсың, аял гүлсүң, аял дебей. Кийинкини коелу. Майрамбек Осмонов. Сөзү онун өзүнө таандык. Билбедим. Ошого дейм. Баракелде. Заматсыздар. Кийинки ыр. Султан Садралиев. Садралиев. Кайсыбы? Түштү кызым ай, най най кызым ай. Кызым ай, жүзүң ай. Азаматсыздар. Соңку ыр. Себек Бечкеев. Арзу жок. Жарокер асыл затым, жарокер асыл затым, жанымда жүрчү дайым. Жакшы сөз айтчы. Жакшы сөз айтчы. Ону Сыймыкбекке таандык да. Көз асыл затым. Азаматсыздар. Бул оюнда абсолюттук жеңүүчү болдуңуздар. 90%. Ойлондуруп Аял деп таппай. Ооба. Азаматсыздар. Кыйын экенсиздер негизи. Анан ушул жерден Тотомидин байке. Былтыр мындан да кыйын болчу. Мындан да кыйын болчубуз. Быйыл эмнеге андай болбой калдыңар? Быйыл андан да кыйын болобуз деп. Мисалы, Шаардык кыз Аида деген чыгарманы ырдап берейин, э? Келиңиз. Бир кыз менен тааныштым, Айнура деген. Шарды көргөн кыздардын мен дегенинен. Кийгени бүт Америка суперлүү банан. Вечер кино тансаларды элегендерден. Кийгени бүт Америка суперлүү банан. Вечер кино тансаларды элегендерден. А мен байкуш бир колхозчу тоодо жүргөнмүн. Буга чейин торпок багып тоодон түшкөнмүн. Мезгил жетип мынакей чоо папаша деп, тоодон алды шарды көздөй мен да үркөмүн. Мезгил жетип мынакей чоо папаша деп, тоодон алды шарды көздөй мен да үркөмүн. Ал кыз мени күнүгө ээрчитип алат. Анткени мен байкушта карбани богат. Туалеттен башкасына бүт алып кирем. Эрип кетем сөзүнө I love you деген. Туалеттен башкасына бүт алып кирем. Эрип кетем сөзүнө сүйөмүн деген. Ал кыз жүрөт эртеси башкасы менен. Алдагы да мага окшогон бир байкуш экен. Ак түзө мамилемер тарынба мага. Сенин дагы кулагың аллап шилген экен. Ак түзө мамилемер тарынба мага. Сенин дагы пешенеңе ит тепкен экен. Деген экен. Деген экен. Абдан сонун тамашалуу нота менен биздин бүгүнкү эфирибиз аякталып келатат, ооба. Сиз аны өзүңүзгө таандыкпы? Жок. Досторго таандык.